narsi детства толтургандан кийин врачтар компьютерге киргизет данныйларды. Эми ооруканада кезек күтүп убакыт текке кетпейт. Көйгөйдү саламаттыкты сактоо министрлиги карап, маселени 2020 жылга чейин чечүүнү мерчемдеди. Учурда аталган тармак бейөкмөт уюмдар менен иштешип, каржы булагын табууда. Долбоор ишке ашса, өлкөдөгү бардык ооруканалар электрондук ыкмага өтөт. Мында ар бир жарандын өздүгү бир базага түшүп, кагаз топтоо иши жокко чыгат. Эгерде Иванов ооруп калса, Нарынга барып калса, ал жерде Ивановду баскан деле кайсы жылы төрөлгөн, эмне дары алды эле, эмне менен ооруган деген данныйлар чыгат. Баягында кылып тиги үйүңө барып историяңды алып кел, тиги врачка барып рентгениңди алып кел деген бардыгына бөгөт коюлат. Учурда бул иштин биринчи жана экинчи бөлүгү ишке кирген. Үй бүлөлүк дарыгерлер борборлоруна коюлуп, кайрылган бейтаптын аты жөнү жазылган. Мындан ошол ооруканада канча адам каттоодо турганы так жазылып, жарандардын тобу аныктылат. Азыр автоматташтырылган программалар түзүлгөн. Ошо программалар ошо эки жарандардын данныйларын киргизгенден кийин келген жаран ошо жерден эле регистратурадан өзүнүн өзү жөнүндө маалымат алса болот. Каржы булагы убагында чечилсе, техникалык көйгөй жок. Баары интернет аркылуу ишке ашып, элдин түйшүгү жеңилдейт. Учурда бул базанын экинчи бөлүгү төрөт үйлөрүндө да орнотулган. Кайрылган жарандын өздүгү жөнүндөгү маалыматы бирдиктүү базага түшүп, дарыгер үчүн ыңгайлуу. Бала жөнүндө маалымат кетет, энеси жөнүндө маалымат. Болгон кандай диагноз, эмне менен ооруган, төрөөмөгө чейин, ушу учетко турганга чейин кандай диагноздар болгон энесиники. Анан кийин төрөткөндөн кийин акыркы ошо этабы төрөп чыккандан кийинки маалыматтар жазылганда. Кубандырганы дары дармектерди сатып алууда электрондук ыкмага өтөт. Дарыгер жазган дары базадан текшерүүдөн өтүп бейтапка сунушталат. Мындан улам аткезчилик жол менен келген товар чектелет. Эң негизгиси товардын баасы бирдей болуп, жеңичинен иш жасагандар тыйылат деп ишендирет саламаттык сактоо министрлиги. Гүлзара Бакаева, Жээнбек Саганалиев, Ынтымак, Бишкек шаары.